Саламатсыздар бо, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде парламент берүүсү. Бул апта ичинде дагы мыйзам чыгаруучулар өкмөттүн өткөн жылдагы аткарган иштери тууралуу маалыматын укту. Алгач кыскача. Башкы прокурордун отчёту жогорку кеңеште каралды. Муну жакшы ишти баштадыңар. Соттордун ишин кайрадан карап, мыйзамсыз чечим чыгарган соттордо кылмыш ишин козготту. Ошол жер мыйзамдарын дагы боюнча дагы ушул туура эмес чечим чыгарган соттордун ишин карап, ошолорго баа берсеңиз. Чегара тилкелерин тактап, көйгөйдү чечүү өкмөттүн башкы милдети. Ошондо сиздердин келишим боюнча канча гектар жер алмаштырылат, кайсы айылдар канча үй бүлө көчүрүлөт, аларга канча каражат керектелет. Санкт-Петербург шаарында шериктеш өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблеясынын туруктуу комиссиясынын жыйындары өттү. Ага төрага Дастанбек Жумабеков жана бир катар депутаттар барды. В условиях современного мира, который уже тяжело представить без глобальной сети электронного управления, устранение угрозы кибертерроризма представляет собой приоритетную задачу. Онкологиялык оорулардын себептерин кыскартуу фракция жыйынында бүйүр кызыпты. 500-гө жакын мончолор бар. Ошол мончонун баары көмүр, ар кандай өндүрүштүк таштандыларды, резина, жанакы твейни, отходторду жагып, бул Бишкектин булганысына өтө чоң зыян келтирип атышат. Жогорку кеңеш башкы прокурордун 2018 жыл үчүн отчётуна оң баа берди. Парламентарийлер суроо жооп учурунда башкы прокурорго элден түшкөн арыздарды, коомдогу көйгөйлөрдү акыйкат териштирүү менен деги эле кайсы гана тармак болбосун, мыйзам бузгандарга карата туура эмес чечим чыгарууну оздуктоо керектигин баса белгилешти. Өлкөдө инвестициялык климатты жакшыртуу боюнча прокуратура тармагы алгылыктуу иш алып барып жатканын белгилеген баш прокурор жеке ишкердикти колдоого алуу максатында атайын иш-чаралар жүргүзүп жатканын баса белгиледи. 2018 жылы укук коргоо жана салык органдары тарабынан жеке ишкерлердин ишмердүүлүгүн текшерүүгө келип түшкөн 8551 өтүнүчтөр боюнча 301 учурда тыюу салынып, ал эми жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына карата 2332 өтүнүчтөр келип, алардын 102-сине баш тартылган. Текшерүүлөрдү каттоодон баш тартуунун себептеринин көпчүлүгүн негизсиз жана бир субъектини кайталап текшерүүлөр түзөт. Бирок баш прокурордун берген баяндамасы кооз болгону менен жетишпей турган жактарын эл өкүлдөрү сынга алды. Маселен, акыйкатты издеп кайрылган жарандарга башкы укук органынан жооп болбой келет. Жарандар ыйла эле жүрүшөт да. Биз кантип анда вот сизге ишенебиз? Жарандар бизге келсе, биз кантип алардын укуктарды кантип коргойбуз? Жөн эле отписка боло берсе. Өспүрүмдөргө карата жасалган кылмыш иштери көңүл чордоондо болуп, ага бөгөт коюу боюнча башкы прокуратуранын аракеттерине эл өкүлдөрү кызыкты. Жаш балдарга вот карата зордук зомбулук жөнүндө токтолуп кетсеңиз, кандай иш чара болуп жатат силер жакта? 2018 жылы 2017 жылга салыштырмалуу жаш балдарга карата зомбулук алар тарабынан жасалган кылмыштардын саны бизге өскөн. Бүгүнкү күндө мыйзамсыз жер сатуу жана мыйзамсыз курулуштар дагы деле уланууда. Бул багытта чечим чыгарган сотторду да көзөмөлгө алуу керек. Ошону менен катар эле кең казуу тармагындагы мыйзамсыздыктарга көзөмөл күчөтүлсө жакшы болмок. Мына жакшы ишти баштадыңар. Соттордун ишин кайрадан карап, мыйзамсыз чечим чыгарган сотторго кылмыш ишин козгопту. Ошол жер мыйзамдарын дагы боюнча дагы ушул туура эмес чечим чыгарган соттордун ишин бир карап, ошолорго баа берсеңиз. Айтайын дегеним, мына мыйзамсыз салынган үйлөр боюнча азыр маалыматтар бар. Дагы деле бул үйлөр курулуштар токтобой атат, кайрадан кетип атат деп деген маалыматтар бар да. Ошол наказание болбогондуктун айынан ушулар болуп атат деп ойлойм да. Коомчулукта эң эле коррупциялашкан орган катары бажы кызматы жана каржы полициясы сыпатталып келет. Бирок прокуратуранын маалыматында эң аз айлык алган органдар айтылган. Эми көчөдөгү элдин пикири бир аз башкачараак да. Бажы, каржы полициясы, коррупциялашкан орган катары баарыбызга белгилүү. Анан келип эле жанагы биздин байкуш мугалимдер, врачтар иштеген, милиция иштеген аз айлыкка. Бажы кызматынын, фин полициясынын башчысынын байлыгы менен балардын байлыгына 1000 мугалимдин байлыгын теңесеңиз дагы жетпейт да азыр. Адамдын укугун бузуп, кылмыш иштерди жылдап созуп келген сотторго карата чара көрүү керек. Болбосо айрым жарандарды каалагандай чакыртып, укугун эске албаган соттор бар. Эң эле адам укугун бузгандардын катарына өзүңүз жакшы билесиз, соттор кирет да. Кылмыш жана жарандык иштерди алышып алат дагы, айлап, жылдап отуруша берет да.
өзіңіз жақсы білесіз. Бір айдан қарайды, екі айдан деп жылдап соттошқандар бар да. Ишкерлерді қолдайбыз деген менен аларға қызығу артқан прокуратура қызматкерлері дәлел болса бар. Ошондуктан бұл орган өз қызматкерлеріне көзөмөлдү күчөтүү керек. Чындап эле кийинки акыркы жылдары бир практика болуп калган. Ишкерлердин баары ишканасын текшерип, салык боюнча болобу, башка боюнча болобу, анан кийин эптеп мойнуна бир нерсе илип койсо, сот сөзсүз мамлекеттин кызыкчылыгы деп мыйзамсыз болсо дагы ишкерге каршы келген чечимдерди чыгарып берип, анан акча өндүрүп алуу маселеси боюнча бар жерде айтылып атат, сиздин да маалыматыңыз бар болсо керек. Эгерде биз аларга туура көңүл буруп, колдоо көрсөтсөк мамлекет деңгээлде, эртең экономикабыз өчөйүп калат. Муну да эске алышыбыз керек. Ошон үчүн сиздерден баягы мыйзамдуулукту сакташ үчүн күрөш биринчи кезекте талап кылынат да. Жыйын соңунда бир катар сунуштарды эске алуу менен башкы прокурордун отчёту канааттандырарлык деп табылды. Төрага Дастанбек Жумабеков баштаган депутаттык делегация Санкт-Петербург шаарында уюштурулган көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблея кеңешинин жыйынына катышты. Жыйында ассамблеянын уюштуруу иштери 2018 жылдагы ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгы талкууга алынып, анын төрагасы, башкы катчысы жана туруктуу комиссиялардын башчылары шайланды. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков Санкт-Петербург шаарында шериктештиктин парламенттер аралык ассамблеясынын кезектеги 49-чу пленардык жыйынынын алкагында өтүп жаткан эл аралык терроризмге каршы күрөшү боюнча конференциянын ачылышына катышты. Нужно прежде всего перестать делить террористов на плохих и хороших, сплотиться перед лицом общей угрозы. Аталган конференцияны ачкан Россия Федерациясынын федералдык жыйынынын федералдык кеңешинин төрайымы Валентина Матвиенко терроризмге каршы күрөшүүдө улуттук парламенттердин ролу жогору экенин белгиледи. Анткени парламенттер саясий, укуктук жана маалыматтык жактан абдан кубаттуу экендиги кошумчаланды. Ал эми Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков өз сөзүндө өткөн мезгил гумандуулук менен адилеттүүлүктүн альтернативасы жок экенин, ошол эле учурда кандай гана маселени болбосун күч колдонуу менен чечүүгө болбостугун далилдеп койгонуна токтолуу менен эл аралык терроризм 21-чи кылымдын глобалдык коркунучуна айланганын баса белгиледи. Ошо менен бирге эле төраганын сөзүндө Кыргызстан терроризмдин кандай гана түрлөрү болбосун чечкиндүү каршы турары айтылды. Кайсы мамлекетте болбосун террористтердин алардын улуту, алардын мамлекети болбойт деген биз уран менен чыктык. Анткени дүйнө жүзү бүгүнкү күндө терроризм менен күрөшүү катты иш жүрүп атканын биз белгилеп кеттик. Ошондуктан бул иш чара өтө чоң мааниде дүйнөдөгү чоң бир орун алган конференция болуп кетти да. Төрага кошумчалагандай, глобалдык тармаксыз жана электрондук башкаруусуз элестетүү мүмкүн болбогон заманбап дүйнөдө кибертерроризм коркунучтарына каршы күрөшүү артыкчылыктуу максаттардын бири болуп саналат. Ал эми конференциянын ишине катышкан депутаттардын пикири да буга үндөшүп турат. Парламенттер катышып атканы, бул парламентте баягы мыйзамдарды кандай кабыл алсак, ошол ОДКБ мүчө мамлекеттердин ичинде гармонизация деп бир мамлекеттеги мыйзам экинчи мамлекетте жок болуп калып атат. Ошого окшоштуруп туура бир мыйзамдарды кабыл алсак, ошол жөнүндө иш алып барсак деген ойлор айтылып дал келтирүү. Терроризмге, диндик экстремизмге, сепаратизмге каршы күрөшүүдө конференциянын жүрүшүндө белгиленгендей, биргелешип күрөшүү, каржы булактарын аныктоо, коркунучтардын алдын алуу негизги милдет. Дагы кандай коопсуздугубузга түздөн түз таасирин тие турган жаңы дүйнөлүк чакыруулар, коркунуч чакыруулар бар. Ошолордун баардыгын эске алып туруп, мыйзамдарды дагы жакшыртып, ошонун үстүндө катуу иштешибиз керек да. Жыйынтыктап айтканда, Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков белгилегендей, терроризмге каршы күрөшүүдө эңириде дарыгерлер оорунун себептерин аныктагандай эле, терроризмдин жаралуусуна түрткү бере турган себептердин алдын алууга, тамырын кыркууга олуттуу көңүл бурулууга тийиш. Андыктан калктардын жашоо турмушун жакшыртуу, социалдык, экономикалык көйгөйлөрдү комплексти чечүү, саясий ишенимди жогорулатуу зарылдыгы турат. Сутью нашего предложения является. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабековдун катышуусу менен өткөн парламенттер аралык ассамблеянын кеңешинин кезектеги жыйыны, парламенттер аралык ассамблеянын 2018 жылдагы иштеринин жыйынтыгы, уюштуруу маселелери каралды. Парламенттер аралык ассамблеянын кеңешинин төрагасы, кеңештин генералдык катчысы, туруктуу комиссиялардын башчылары шайланды. Парламенттер аралык ассамблеянын кеңешинин төрайымдыгына кайрадан Валентина Матвиенко, ал эми кеңештин генералдык катчылыгына Дмитрий Кабицкий шайланды.
Санкт-Петербургтағы Таврия сарайында өткен шеріктештіктің парламенттер аралық ассамблеясының алқағында төраға Дастанбек Жумабеков бір қатар екі тарапты жолығушыларды да өткерді. Алсақ, Россия Федерациясының федералдық жиынының федералдық кеңешінің төрайымы Валентина Матвеенко менен болған жолығушыда Матвеенконы юбилейі менен құттықтаған төраға жауапты ішіне игіліктерді қалады. Жолығушыда тараптар екі өлкөнүн ортосундагы эки жана көп тараптуу кызматташтыктын негизги багыттарын талкууга алып, өзара мамилелердин мындан аркы багыттарын аныкташты. Парламенттер аралык кызматташтык, экономикалык карым-катнаш, мигранттарга болгон мунапыс сүйлөшүүлөрдүн өзөгүн түздү. Ушул эле күнү Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков Казакстандын парламенттин сенатынын төрайымы Дарига Назарбаева менен жолугушту. Жолугушууда тараптар эки өлкөнүн ортосундагы саясий, экономикалык, маданий гуманитардык кызматташтык төнүктүрүүнүн негизги багыттарын талкууга алышты. Дарига Назарбаеваны сенаттын төрайымы болуп шайлангандыгы менен куттуктаган төрага эки өлкөнүн жакын коңшулук, боордоштук мамилелери ыраттуу улантыла берерине ишеним билдирди. Мындан тышкары ыкчам киришип тезинен чечүүнү талап кылган маселелер да жаралып калып жатканы ачык айтылды. Бүгүнкү күндөгү болуп аткан соода саттык экономикалык жактан бир аз кемчиликтер болуп калганын биз баса белгилеп кеттик. Бардык нерсе ошо мыйзамдуу, ченемдүү алкагында болсо, башка эч кандай буттосуулар же болбосо саясий мындай иштерге иштерди аралаштырбоо боюнча да биз эки тарап токтолдук. Парламенттер аралык ассамблеянын 49-чу пленардык жыйынынын алкагында туруктуу комиссиялар да өз жыйындарын өткөрүп туруусуу салт болуп калган. Ассамблеянын саясий маселелер жана эл аралык кызматташтык боюнча комиссиясы да 2018-жылда болгон иштердин жыйынтыгын чыгарып алдыдагы милдеттерин белгилешти. Өзүбүздүн саясий ордубузду, позициябызды дайыма билдирип турушубуз керек. Ошо менен кошо эле баягы эл аралык уюмдардын алкагында эл аралык жанагы айтып кеткендей ар түрдүү келишимдерди, резолюцияларды, конвенцияларды иштеп чыкканда биздин Кыргызстандын кызыкчылыгына туура келсе, биз аны сөзсүз колдоп өзүбүздүн сунуштарды киргизишибиз керек. Ал эми укук маселелери боюнча туруктуу комиссиянын да кезектеги жыйын өтүп, жыл жыйынтыгы чыгарылып, алдыда кабылданыла турган моделдик мыйзамдар талкууга алынды. Ушул жерде иштелген моделдик мыйзамдардын көпчүлүгү ушул биздин СНГ мамлекеттеринде кеңири колдонулат да. Бүгүн реклама боюнча дагы өтө жакшы сунуштар менен толукталып кабыл алынды. Эми биз өзүбүздүн жогорку кеңешке барганда ушул мыйзамдын керектүү жерлерин алып, может основа кылып алабыз или кошумчасын алабыз. 19-апрелде Санкт-Петербург шаарындагы Таврия сарайында Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков баштаган депутаттар парламенттер аралык ассамблеянын 49-чу пленардык жыйынына катышты. Аталган пленардык жыйындын катышуучулары ипотека жөнүндөгү, мурастоо укугу жөнүндөгү, адвокатура жана адвокаттык иш аракеттер туурасындагы, соттук экспертизалык иш аракеттер жөнүндөгү, жарандык коргонуу, баалоо, илимий техникалык маалымат жөнүндөгү моделдик мыйзамдарды талкууга алышты. Ошон менен бирге эле шериктеш өлкөлөрдө жаштардын парламенттик түзүмдөрүн уюштуруу жана өнүктүрүү маселелерине да кайрылышты. Парламенттер аралык ассамблеянын кезектеги жыйынынын соңунда Жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимовго парламенттер аралык байланыштарды чыңдоого кошкон чоң салым үчүн шериктештиктин ордени тапшырылды. Парламенттер аралык ассамблеянын пленардык жыйынын жыйынтыктап жатып Валентина Матвеенко жыйында айтылган бардык сунуш пикирлер мындан аркы сапаттуу мыйзамдарды кабыл алууга өбөлгө болот деп билдирди. Атамекен парламенттик фракциясынын лидери Алмамбет Шыкмаматов Америка Кошмо Штаттарынын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Дональд Лу менен жолугушту. Жолугушууда эки өлкө ортосундагы саясий экономикалык байланыштардын учурдагы абалы талкууга алынып, парламенттер аралык кызматташтык маселеси да көтөрүлдү. Баарлашууда депутат Кыргызстандагы демократиялык жаңылануулардын учурдагы абалына токтолуп, өлкөнү өнүктүрүү үчүн сөз эркиндиги менен адам укугун коргоо керектигин айтты. Өз кезегинде элчи Дональд Лу элчилик иш мердүүлүгүндө Жогорку кеңеш менен болгон кызматташтыкка өзгөчө басым жасарын кошумчалады. Өнүгүү прогресс фракциясы дагы өкмөттүн иши жөнүндө премьер-министрдин отчету тууралуу маалыматын карады.
Жасалган иштердин натыйжасын угууда депутат Искак Масалиев өткөн жылы бажы салык кызматтары болжолдонгон планда аткарылбагандыгына токтолуп, отчетто айрым жеке жактар же жеке компаниялар тарабынан жасалган иштер дагы кирип калгандыгын сынга алды. Жыйын жүрүшүндө мамлекеттик мүлктөрдү башкарууда ижарага берүүдө жылыштар бар экени 702 миллион киловатт-саат электр кубаты Өзбекстанга экспортолуп, 3 жылдан бери электр кубаты импорттолу электек айтылды. Муну менен катар эл өкүлдөрү электр кубаты импорттолбогон шартта анын тарифи арзандашы керектигин билдиришти. Ал эми депутат Мирлан Бакиров өкмөт тышкы карызды төлөөнү приоритет катары кабыл алып, иш алып барышы керектигин кошумчалады. Коопсуз шаар долбоору ишке кирип, тартип кадимкидей байкалып, бирок 5-10 миң сом айлык алган жөнөкөй жарандар үчүн жол эрежелерин бузууда айыппулдар өтө эле жогору. Шайлоочулардан эл өкүлдөрүнө көптөгөн кайрылуулар келип түшүүдө, деди ал. Соңунда отчет эске алынды. Жогорку кеңештин жыйынында инвестицияларды тартуу жана коргоо ишкердикти өнүктүрүү тышкы рынокко өткөрүү боюнча жогорку кеңештин токтомунун аткарылышы каралды. Бул маселе боюнча вице-премьер-министр Замирбек Аскаров баштаган тиешелүү өкмөт өкүлдөрү жооп беришти. Талкууда депутаттар келген инвесторлор менен жергиликтүү тургундардын чыр-чатаксыз иш алып баруусунун механизмин иштеп чыгуу зарылдыгын, инвесторлорго бардык шарттарды түзүү керектигин белгилешти. Депутаттардын пикиринде инвестиция тартуу үчүн ар кандай тоскоолдуктарды алып салуу боюнча өкмөт жарытылуу иштерди жасабагандыгы сынга алынды. Жыйынтыгында эл өкүлдөрү тарабынан айтылган сунуш пикирлерди эске алуу менен токтом долбоору кабыл алынды. Шаар үстүндөгү көк түтүндү кантебиз? Кыргызстан фракциясы кезектеги жыйынында Бишкек жана Ош шаарларынын экологиялык абалын талкуулады. Барган сайын шаарда экологиялык абал оорлошуп, натыйжада онкологиялык ар түрдүү оорулар көбөйдү. Ошондуктан газ менен жүргөн унааларды көбүрөөк сатып алгандан көрө электромобилдерди көбөйтүү сынды бир катар сунуштар берилди. Адистер белгилегендей, башкаланын айрым райондорунда абанын булганышы нормадан жүздөгөн эселеп жогорулады. Анын себеби эски унаалар жана сапатсыз күйүүчү май, көмүр жагуу жана таштандыны күйгүзүү, жылуулук борборунан чыккан түтүн жана дагы кир көчөлөрдүн сапырылган чаңы буга кошумча. 500'ге жакын мончолор бар. Ошол мончонун баары көмүр, ар кандай өндүрүштүк таштандыларды, резина, жанакы твейни откотторду жагып, бул Бишкектин булганысына өтө чоң зыян келтирип атышат да. Биз буларды мына 225-300'ге жакын текшерүү жүргүзүп, бардыгына штрафтарды салып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Эл өкүлдөрү жана тийиштүү мекемелердин жетекчилери менен абанын булганышын минималдаштырууну ойлонушту. Экотех инспекция экологиялык таза конденсациялык заманбап газ мештерине өтүүнү сунуштоду. Анткени 1 килограмм көмүр жагылса, анын 80% көмүр кычкыл газына айланат. Ал эми конденсациялык газ мештер зыяндуу зат бөлүп чыгарбайт. Бишкек шаарына мына Гостройдо отурат биякта мына период проектирования дегендей экспертизанын ушундай кондиционный котелдо карап берсеңиздер депчи. Анткени экологияга канчалык бузулуп кетсе, экономика жагы эмес. Кийин ушу экологияны мен ойлом миллиондогон акчалар менен кайра ордуна келтириш өтө кыйын болот депчи. Тийиштүү эрежелерге, курулуш эрежелерине, мыйзамдарга өзгөртүү киргизели. Ошондой экологиялык зыян келтирбей турган өндүрүштөрдү, экологиялык зыян келтирбей турган оттундарды колдонуу боюнча мыйзамдарды, эрежелерди кабыл алалы. Экинчиси ошондой технологияларды киргизген тараптарга кандайдыр бир жеңилдиктерди берели. Көмүр менен иштеп аткан ишканаларга экологиялык төлөмдөрдү киргизиш керек. Аларды ошо чөнтөгүнө урмайынча алар ошо жаңы технологияга өтпөйт. Биз жанакы электр станцияны карап отура албай, ушу газ жагын өтүш керек. Алар ар бир эмеге өздөрүнчө индивидуальный бүт жагынан камтылган. Күйүү жагынан дагы коркунуч жок да. Ушуларды биз киргизиш керек, ушу кирбей атат да. Табигый тазалоодон өтөрү жок. Эл өкүлү Руслан Чойбеков Бишкектин тегерегиндеги 47 конушту жашылдандырууга көңүл бурду. Токой агенттиги дагы колдойт болуш керек. Бир бак отургузуу тополь. Бул углекислый газды соруп алып, кайра кислородду 4 адамга жете турган бир күндүк. 4 адамга жете турган кислород бөлүп чыгарат. Туурабы ушул? Бул эми аныкталган нерсе. Анан мен чоң бир нерсени айтып кетет элем. Ушул жерде ооба тестти салдык, кондиционный котел кылалы, тигиндей мындай кылалы дейт. Бир эле стандартный жалпак тил менен айтканда мэрия, могу конуштарга бак отургузбайсыңарбы?
Бишкек мэриясы газ менен жүрүүчү автобуздарды сатып алганына дагы эл өкүлдөрү нааразылык билдирди. Электр энергиясынын өлкөсү Кыргызстан ток менен жүрүүчү троллейбустарды сатып алса болмок, деди депутат. Шаардагы азыркы транспортту электромобилдер менен алмаштырууга колдон келишинче шарттарды түзүү зарылдыгы айтылды. Аны менен катар ЭЭЭПтин алкагында 12 августтан тарта Кыргызстандагы сапаттуу Евро 4, Евро 5 деген бензин алууга тийиш. Муну эскерткен депутаттар өкмөт керектүү мыйзамдарга өзгөртүү кийирүүнү сунуштасын деген тапшырмасын берди. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитети өкмөттүн аткарган иштери тууралуу отчетун канаттандырды. Бирок депутаттар жыйын жүрүшүндө чек ара жаатында орун алган олуттуу көйгөйлөрдү өкмөт ыкчам чечүү керектигин белгилеп, өз сунуштарын беришти. Буга чейин болуп өткөн чек ара чыры эки тараптуу абалды курчутуп тынчсызданганы баарына белгилүү. Өлкө көз карансыздыкты алгандан бери 25 жыл ичинде чек ара тилкелерин тактоо аракетин көрүп келүүдө. Кыргызстандын түндүк тарабына чектеш чек ара сызыктар аныкталган. Тажикстан жана Өзбекстанга жакын чек аралардын көп бөлүгү ушул кезге чейин тактала элек. 585 километр баяндалып жазылды, 519 километри бекитилди деген. Башка иш болгон жокпу? Канча жер алмашылат, кайсы айылдардан кайсы жерде канча акча берет бул деген жабык маалымат. Тажикстан тарап менен барып сүйлөшүү болгондо ошол Орчум жүз жерлеринен баштайлы деп чечтик. Кесиптешинин сөзүн улаган эл өкүлү чек ара кызматынын ишмердигин күчөтүп, чек араны коргогондорго шарт түзүп берүүнү сунуштады. Чек ара кызматын күчөтүш керекпи, Жеңиш Парпиевич? Тапкыл акча. Мына конфискованный. Ошол эле мисалы баягы Скрябинадагы миллион канча долларга дагы да чечилди. Мындан 2 жыл мурда депутаттык жумушчу топтун мүчөлөрү Казакстан менен Кыргызстан чектешкен ак жол өткөрмө бекетине барган. Анда жол кыймылын көзөмөлгө алган видео камералардын бир нечеси иштебей турган. Учурда бул боюнча абал кандай? 34 камерадан 9 иштеп, калган иштебей атканда болгондо дагы машина өткөн жер, адам өткөн жер, текшерген жерлер иштебей атат деп бузулуп калган экен. Ошо эмне болду ошо камералар? Иштеп атат. 100%, а? Чек ара кызматына тиештүү бардык камералар иштеп атат. Жылына мамлекеттик казнадан суралган каражаттын 40% гана бөлүнүп келет. Мындай көрүнүш көп жылдан бери уланууда. Чек арачы бийик тоолу кооптуу аймакта туруп күнүнө 70 сом алса, улуттук гвардиянын күзөтчүсү 90 сом. Акыйкаттык теңсиздик жок экенин айтып, депутат сынга алды. Бизде эң негизги бүгүнкү мамлекеттин бүтүндүлүгүнө, суверенитетке коркунуч жаратып аткан бизде чек ара маселеси болот бай. Депутат дүйнө жүзү боюнча 7 гана индикатор менен өнүгүү жолуна түшүү болорун белгиледи. Алар жумушсуздук, инвестиция тартуу, жакырчылыкты жоюу, бюджеттин аткарылышы, андыктан өткөн жылы булардын канчасы аткарылып, пайдалып келгенин өкмөт өкүлүнөн тактады. Биринчи бюджеттин аткарылышы канча процент? Экинчи ичкидүн продукция канча процент? Үчүнчү сальдо экспорт менен импорттун айырмасы? Төртүнчү инфляция? Бешинчи жумушсуздук? Алтынчы инвестиция? Жетинчи жакырчылыкты жоюу? Ушул эле. Бүт дүйнөдө ушул эле. Жумуш пайызы азыр бир мүнөт. Минус. Экинчи инвестиция канчага көбөйдү? Көбөйгөн жок, өзүңүз билесиз. Минус 523 миллионго качып кетти. Минус 523. Мындан сырткары депутаттар элчилердин ар тараптуу иш алып баруусуна долбоорлорду бекитип берүү, эмгек акыны жогорулатуу, илимдер академиясына көңүл бөлүү, бүтпөй калган социалдык объекттерди аягына чыгаруу, туризмди алдыга жылдыруунун механизмдерин иштеп чыгуу өңдүү сунуштарды беришти. Талашып тартышуудан кийин тармактык комитет өкмөттүн отчетун кабыл алды. Өткөн жылы 70 ашык билим берүү мекемеси курулганын биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Анын айтымында 250 чакырым жолго асфальт басылган. Кыргыз авиациясы кара тизмеден чыгып жатканы да өкмөттүн өткөн жылдагы мактанарлык иштеринин бири болууда. Кийинки материалда кененирээк сөз болот. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов транспорт, курулуш, байланыш тармагы боюнча жетишилген ийгиликтерге токтолду. Былтыр 68 мектеп жана 6 балабакча, 5 оорукана, 21 суу менен камсыздоо объектиси, 8800 батир курулган. 2018 жылы жол курууга 4 миллиард 400 миллион сом бөлүнүп, 250 чакырымдай унаа жолго асфальт төшөлгөн. Аба жолунда болсо көп жылдан бери келе жаткан көйгөйдүн чечилишине аз калды, деди өкмөт башчынын биринчи орун басары. Буюрса биз Евросоюздун жакынкы арасында отурумунда биз кара тизмеден чыгууга
укуга алдык десек болот. Аткаруу бийлигинин жасаган иштерине канааттанган менен талкууда эл өкүлдөрү өкмөттүн жетишип аткара албаган иштерин эске салды. Маселен, транспорт жана жол министрлигинде аяктоо мөөнөтү жок көптөгөн жылга созулуп кеткен долбоорлор бар. Бул Маданият Жалал-Абад жолу менен Бишкек-Каравалта жолу. Депутаттын пикиринде мындай мамиле элге гана эмес, бүтүндөй өкмөттүн аброюна шек келтирүүдө. Я считаю, это скрытая коррупция. Почему я так считаю? Потому что все проекты, которые мы ставим перед собой, они должны выполняться в срок и своевременно. Өкмөттүн дарегине ачуу сын айткан депутат Рыскелди Момбеков издөөдө жүргөн түрк жараны Кыргызстанда жол куруу боюнча ири долбоорду утуп алганын ачыктады. Интерпол аркылуу издөөдө жүргөн киши Кыргызстанда жолдорду салып атат. Мына Эртугрул, бул Эртугрул болсо түркчө бизде Эргул экен да. Компания, тоже турецкая компания, возможно, она имеет какое-то отношение к этому лицу. Алеми Жапония Бишкек Ош жолуна көчкүдөн сактоочу галереяларды курууга грант берип жаткан. Эки арчанын айынан иш башталбай айлана чөйрөнү коргоочулар грант берүүчүлөрдү дагы оңтойсуз абалга алып келгенин элекүлүү билдирди. Мы япондор мыйзамды сыйлаган адамдар экен, барып турат. Ошо жерде котормочу менен өзүнүн нааразычылыгын билдиришти да. Ушуну жазып айтышат депчи. 95% бүтүп калган мектептердин 5%ына каражат бөлүнбөй, колдонууга берилбей турганын эл өкүлү эске салды. Өкмөт 70%га бүткөн объекттерге каражат бөлөбүз деген убадасы кайда дейт депутат. Эл өкүлү Калдарбек Баймуратов Өзбекстан аркылуу темир жол каттамын жандандыруу былтырдан бери көтөрүлүп, бирок иштин жыйынтыгы көрүнбөй жатканына нааразы. Бул качан чечилет бул маселе? Эмне проблема? Темир жол турат. Эки тарап менен жанагы сиз айткан Турция менен каттам сыяктуу эле маселе да, алар дагы чечим кабылбашы керек. Жабыркаган райондо табигый кырсыктын кесепеттери толук жоюлбай, тармактык комитеттин чечимдери, жогорку кеңештин тапшырмасы аткарылган эмес деди эл өкүлү. Мектептер бүт элек тапшырылган жок. Чоңолай райондогу табигый кырсыктын кесепеттери жоюла элек. Айрым депутаттар өкмөт жеткен 3.5% экономикалык өсүшкө дурус баасын берди. Бирок бул көрсөткүч экономикалык өсүштү камсыздабайт, деди комитет төрайымы. Экономикалык өсүш 3.5% деп көрсөтүлүп атат. 16-жылы 4.7% болгон. Бүткүл дүйнөлүк банктын анализи боюнча, эгерде биз 4.5%дан төмөн болсок, анда 30-40 жылда ошол азыр мындай орточо өнүгүп жаткан өлкөлөрдүн катарына кошулабыз да. Ошентип көптөгөн сунуш пикирлер менен тармактык комитет өкмөттүн 2018 жылдагы иши боюнча отчетун кабыл алып берди. Айыл өкмөттөрү тарабынан мыйзамсыз берилген жер тилкелери, көчүрүлүп келинген Памир кыргыздарынын турак жай маселелерин өкмөт тарабынан ушул күнгө чейин чечилбей жатканын депутаттар ар кандай маселелер саатында ачыкташты. Мындан тышкары алар аймактардагы социалдык экономикалык көйгөйлөрдү чечүүнү аткаруу бийлигинен талап кылды. Урматтуу депутаттар, каттоодон өтсөңүздөр. Аксы районунун Кызылтуу айыл өкмөтүнө караштуу Жылгын айылындагы мектеп окуучулардын ден соолугуна абдан зыяндуу болууда. Себеби курулуш материалдарынын сапатсыздыгынан улам жагымсыз жыт чыгып, окуучулар эс үчүн жоготкон учурлар бар. Бирок ошол мектеп бүгүнкү күндө 2019 жылдын капиталдык вложениясына кирбей калды да. Ушул биздин жаштарыбыздын ден соолугун карабасак азыр качан карайбыз? Бүгүнкү күндө мурда жеке менчикке өтүп кеткен бала бакчаларды артка кайтаруу иштери жүрүп жатат. Бирок кайтарылган имараттарды бала бакчага гана берсе жакшы болмок. Исанов Токтоол көчөсүндө балабакчаны имаратыны 1 май райондук сотуна берип коюптур. Прокуратура ошол балабакчалардын имаратына кирип алса, бүгүнкү күндө соттор кирип алган болсо, биз балдарыбызды кайда беребиз анда балабакчаларгачы? Азыркы күндө балабакча жетишпей жатса өзү. Кыргыз жарандары тышкы миграцияга көп барышат, бирок айрым учурда мыйзамсыз ишке кирип, кыйналып калган учурлар кездешет. Буга байланыштуу миграция кызматына көңүл бөлүп, жарандарыбыздын мыйзамдуу иштөөсүнө шарт түзүү керек. Мага жакында ушу Чехия мамлекетине чакыруу алып, 6 айдан бери виза албай жүргөн биздин жарандарыбыз кайрылды. Чехиянын элчилиги Астана шаарында экен, азыркы Нур-Султан шаарында. Электрондук кезек менен такыр кезекке тура алышпай, айласы жок болуп атышат. Ушул маселени өкмөт өзүнүн колуна алса, мамлекет аралык келишимди түзүп, Чехия мамлекети менен. Биз ушул мыйзамдуу иштөө жагына өтсөк миграция кызматына. Арча бешик конушундагы Шербет көчөсүнүн жашоочулары жамгыр жааган кезде кыйналып келишет. Ал көчөдө суу өткөрүүчү түтүктөр жок болгондуктан, үйлөрүн суу каптаган учурлар көп болууда.
жогорда маселен чечүүгө жашоочулар өз каражаттарын финансалык жардам берерин ачышты. Урматтуу Ашыбек Мойдунович, тиешелүү ведомствого тапшырма берип, бул маселени чечишинче жардам бериңиздерди суранам. Ал эми Атбаш районунда калкты таза суу менен камсыздоо оор болуп турат. Райондо жайгашкан айрым айылдар таза сууга муктаж. Муну менен катар эле сугат суунун тартыштыгы да байкалат. Кара булуң, Дыйкан, Акжар, Атбаш айылдарында таза суу маселеси курчпойдон. Эми суунун өлкөсү деп мактанган менен элибиз таза суу ичпей аткандай негизге мактанганыбызга да түшүнбөйбүз. Ошол учурда Ачакайыңды деген айыл бар. А жерде мына Кашат участкасынан 203 гектар жерге көп жылдан бери суусу жетпей, ал жер мына пайдалануу коркунучунда туруп атат. Базар Коргон районунун Жайтерек айылындагы мектеп 2009 жылдын тизмесине кирет деп айтылган. Бирок белгилүү болгон тизмеде мектеп жок болуп чыкты. Ошондой эле бул айылда жол маселеси чечилбей келет. Премьер-министрибиз 2018 жылдын 7 декабрында Жайтерек деген айылга барган. Ошол жерге барып, элдин алдында мектептин аварияга алды экенин көрүп, буну 19 жылга киргизебиз деп элдин алдында убада берген. И жол боюнча дагы, асфальт боюнча. Мына быйыл 19 жылда мына кече бекитилген тизмеде ошол жок экен. Бул кандай болуп калат? Эгер премьер-министр ал жерге барып өз элге убадасын берсе, ал эми ошол эле мезгилде ал иштер быйылкы планга кирбей калса, депутаттарыбыз айткандай шоу элеби бул? Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Мирлан Бакиров иш сапар менен Жалал Абад облусуна барып, эл менен жолугуп келди. Аймактарды өнүктүрүү жылында билим берүүгө дагы кылдат көңүл бурулмакчы. Ага ылайык, депутаттын демилгеси менен Базар Коргондогу Ооган талаайылында билим берүүнү санариптештирүү деген темада кереге кеңеш өткөрүлдү. Депутаттын айылдык мектептерде билим берүүнүн сапатын жакшыртуу боюнча демилгеси бекеринен чыкпаганын жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыктары көрсөтүп турат. Бул долбоордун башталганына түрткү болгон себеп ошол Кызын Күр айылындагы бир жалгыз мектеп бар. Ошол бүтүрүүчүлөрдүн болгон жалпы республика тестирлөөнүн жыйынтыгы болду. Ошол жерден бир орточо 60-70 бала бүткөн болсо, болгону бир 3-4 гана бала ошол жалпы республика тестирлөө белгиленген балга татыктуу болуп калды, 110 балды. Мындай демилген ишке ашырууга президенттин санариптештирүү жылы деп жарыяланганында дем берип койду. Кудай буйруса, мамлекет боюнча бүт мектептердин бардыгын ушу санарип программасына кошуп, үлгүлүү мектептер менен биздин мектептин жетекчилеринин, окуучуларынын кандай суроолору болсо, керек болсо бирге сабак өтүшүп, ушундай программаларды ишке ашырайлы деп жатабыз. Тегерек столунун жүрүшүндө мектептердин материалдык техникалык базасынын төмөндүгүнөн тоолуу аймактардын окуучулары жалпы республикалык тестирлөөдөн өтпөй калып жаткан. 110 балл ушул тоо зонасына дагы, айылдык мектептерге дагы ошол балл коюлуп калган. 90 балл болсо ОРТ-дан тапшырганда анан жогорку окуу жайларга көбүрөөк окуучуларыбыз өтөт эле деп биз дагы ушул мугалимдердин атынан суранып кетебиз. Шаарда компьютер бар, мектептер бар, шарт бар, бүт бар да бар. Аларда мал деген болбойт экен, беде деген болбойт экен, чөп деген болбойт экен, толук окуу менен даярданышат экен. Биздин балдарды барганда тоо зонасын бөлүп туруп, башка ОРТ-тен башка бал койсо. Тегерек столдо чыгып сүйлөгөндөр шаар менен айылдын айырмасы асман менен жердей болуп жатканын бир ооздон белгилешти. Компьютерди кой, мектеп жок болуп жатса кайдагыны айтасыңар дегендер да болушту. Кароо менен Катыранкынын ортосунда эгер ал мектеп салынса, немесе 500 чакты окуучу окуй турган мектеп болот алжы. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Мирлан Бакиров айылдык мектептерде билим берүүнүн сапатын жогорулатууда президент тарабынан демилгеленип жаткан санариптештирүү да чоң дем берип жатканын белгилеп өттү. Мына быйылкы жылды президент өз региондо өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы деп белгиледи. Мына кечээ жогорку кеңеште кайрылуу жасаганда дагы парламентке элге жалпы республика боюнча 86% интернет менен камсыз болду деген маалыматты айтты. И кыска убакыттын ичинде ар бир мектеп интернет менен камсыз болуш керек деген тапшырманы койду. Бул мамлекеттик деңгээлдеги маселе болгондон кийин мен ойлойм кыска убакыттын ичинде бул маселелер чечилет. Айыл менен шаардын ортосундагы айырманы кыскартуу максатында Бишкектеги номери 5 улуттук компьютердик гимназия менен Кызыл Үңкүр айылындагы Ташиев атындагы орто мектептин ортосунда
пилоттук долбоор ишке ача баштаган. Вице-спикер Мирлан Исабековичтин демилгеси менен биз жарым жыл болду ушул проект менен иштеп жатабыз. Бул проекттин эң негизги максаты видео онлайн окутуу системасын киргизүү. Муну апробациядан өткөрдүк. Бизде химия мугалими онлайн режимде ошол Кызыл Үңкүр мектеби менен сабак өттү. Азырынча бул эки мектептин ортосундагы гана кызматташы болсо, аны келечегинде республикага үлгү кылса болот. Убакытты кармаганы интернеттин, компьютердин бардыгы эле мектептерге жетишпегендиги. Бизде ошол компьютерлер бар, бирок мына азыр өзүңөр көрүп тургандай бир эле компьютер интернетке уланып турат да. Эми биз ушул компьютерлердин биринчиден ушул аз болсо дагы ушулардын бардыгын интернетке уласак деп аракет кылып атабыз. Андан кийин анан компьютерлердин санын көбөйтүп, окуучуларга бир жеткиликтүү билим берсе деп аракет кылып атабыз да. Ошону менен бирге эле жолугушуунун жүрүшүндө ооган талаа айылындагы оорукана боюнча да суроолор коюлду. Анткени буга чейин депутат Мирлан Бакиров келип оорукананын колдонууга жараксыз болуп калган абалын көрүп кеткен болчу. Атайын проекттик сметалык документи иштеп чыкты. ФОМС аркылуу 90 миллион сом тегерегинде. Ушул жерге 3 кабаттык оорукана куруу максатыбыз бар. Бул жерге үй бүлөлүк дарыгерлер 13-чү, 14-чү жаңылышпасам төрөт үйүн, тез жардамды баардыгын камсыз кылып ушул бир оорукана болсо заманбап. Жогорку Базар районунун жогорку аймагын камсыз кылуучу оорукана болсо деген үмүттөбүз. Кудай буюрса быйылкы планга кирди. Каражат канча каралганын мен азыр айта албайм. Эң негизгиси мындай жылыш бар. Жогорку кеңештин депутаттары Мирлан Бакиров жана Дүйшөн Төрөкулов менен болгон жолугушууда аталган маселелерден тышкары айылдарды таза суу менен камсыз кылуу, жолдорду оңдоо, мектептердин ремонту жана башка дагы ушул сыяктуу бир катар маселелер козголду. Бюджет жана финансы комитети өкмөттүн өткөн жылда жасаган иши боюнча отчетун кабыл алды. Анткени менен эл өкүлдөрүнүн көтөргөн маселелери көп болду. Бул өкмөттүн буга чейинки кетирген кемчиликтерин кайталабасын деген эскертүү. Реалдуу секторда былтыр кандай жетишкендик жана мүчүлүштүктөр орун алды, кененирээк төмөнкү репортажда. Өкмөттүн отчеттук жылы боюнча маалыматына таянсак, былтыр реалдуу секторда өкмөттүн иш программалары 90% аткарылган. Тышкы соода жүгүртүүнүн көлөмү 6,5 миллиард доллардан ашкан. Ал эми республикалык бюджеттин кирешеси мурунку жылга салыштырмалуу 0,5% өскөнү белгилүү болду. Бюджеттин чыгашасы 6,6 же дээрлик 10 миллиард сомго кыскарган. Салык кызматынан 62 миллиард сом түшүп, план 96,3% аткарылган. Бажы кызматынан болсо 41 миллиард 670 миллион сомдой түшүп, план 95,8% аткарылган. Тышкы жана ички карыздын өлчөмү 2018 жылда 4 миллиард 464 миллион долларды түздү. Айрым көрсөткүчтөр эл аралык уюмдардын баалаган иликтөөсүнөн алынган. Депутаттар баамдагандай, анда бири-бирине карама-каршы келген жагдайлар бар. Бул индекстер жалпы калкка таасир бериш керек да. Ошон үчүн мындай сиздер ушул боюнча мониторинг кылып карап чыксаңыздар, бул айтканда эртең жогорку кеңеште дагы көтөрүлөт да бул. Же бизде айтып коюп кете берсек, анан кийин бунун артынан суроо болбойт деп ойлоп атасыздарбы? Кандай болуп атат, мен түшүнбөйм. Калктын ишеним индекси 63,7% түздү. 2018 жылы мурунку жылга салыштырганда 0,6% жогорулаган да. Бул эмненин себебинен болуп атат? Бул биринчиден биздин өкмөттүн баягы ачык айкындуулугунан, экинчиден баягы өкмөттүн мурунку өкмөттөргө салыштырмалуу көп пиар менен аралашпагандын аркасынан ушул нерсе болуп атат деп ойлойм. ЕИБге мүчө болуп, рыногубуз кеңейди деген менен турмуш жүзүндө башкача болуп жатканын эл өкүлү белгиледи. Картошка менен алманын акча болбой калганына көбүрөөк экономика министрлиги күнөөлөндү. Биз мына айыл чарба министрлигине кайра-кайра айтып атпайбызбы? Картошка, алма, бүт бардыгын айтып атабыз да. Булар эгип чоңойтуп сатканга даярдап берген булардын жумушу. Министерство экономика шуну базарды издегенге силердин жумушуңар. Логистика дегенди логистика деп куруп алганда эмес мөмөжөмүштү. Буну эгип аткандан баштап сиздер издешиңиздер керек. Кошуна мамлекеттерге чыгышыңыздар керек, бул жерде отурбашыңыздар керек. Реалдуу сектордагы алдыга сүрөй турчу тармак бул энергетика. Андагы маселелерди козгогон эл өкүлү электр энергиясынын өз наркы канча экенине кызыкты. Энергохолдингдин жетекчиси тарифке тиешеси жоктугун айтты. Жана өркөмчү компаниялар канчадан сатат? Патримдиги берип турганбыз. Алар ошол эмеде картектен сураш керек, алар ар кандай болот. Ар кандай ойлоп жатат. Сиз билбейсиз балдар, электр энергиясы канчадан сатылып атканын?
Негизи оптовый перепродавецтерде, оптовый перепродавецтерде. Если бас на это пасть Арганда, мен билишиме караганда 20 тыйндан да бар, кээ тарифтер бар. Өйдө. Эмне себептен? Аны ошол болот сураш керек тарифти. Биз тарифтин политиканы жүргүзбөйбүз. Тарифтин политиканы картел жүргүзөт. Энергия холдингдин жетекчиси билиш керек. Биз бизге койгон тарифти билебиз. Бизге сен выставлен тариф 1 сом 36 тыйын. Тарифти билбесеңиз бул жагы эмне келдиңиз? Эмне келип отурасыз? Бул жерде премьер-министр сизге сын пикирлерин айтып атат. Ал эми өкмөт өткөн жылы канча жумуш орун түзө алды? Региондор боюнча айтып берейин. Жумушсуздукту жоюу боюнча мына бир нече ишканалар ачылды, бир нече жумушчу орун пайда болду деп айттыңыз маалыматыңызда. Бул жакшы нерсе. Бирок ошол эле убакта Баткен областында 2687 жумушчу, Жалал Абад областында 6660, Ысык Көл областында 5, Нарын областында, Ош областында 3840, Талас областында 543, Чүй областында 4464 адам жумушсуздук менен катталып атат. А иш орундары түзгөнүбүз кайсында? Маалыматтар көп жылдан бери келип аткан маалыматтар да. Эми биз мына жогорукта айтып кеттик, 2018 жылы бардыгы болуп 77700 жаңы жумуш орунду түзүлдү депчи. Бул ошонун бардыгы ошол жаңы ишке мекеме ишканаларын ачылып аткандын аркасынан келип атат да. Депутат салык менен бажы болжолдонгон планга чыкпаганын сынга алды. Ошондуктан бюджетти туура пландоону үйрөнүш керек деди депутат Акылбек Жапаров. Планыңар туура эмес. Жылдын аягына бир эле ай калды. Силер туура эмес планды бажы менен салык инспекциясына коюп атасыңыздар десем, финансы министрлиги болбой. Жок, биз аткарабыз. Аткара албасак жеке керк башыбыз менен жооп беребиз деп мына жоопкерчиликти алгансыздар. Азыр мына ошонун кесепетин тартасыздар. Мен буюрса канааттандырарлык деп эле бааны кое алам. Бирок парламенттен өткөндөн кийин май айында коалиция көпчүлүккө ушул сунушту мен киргизем. Жеке жоопкерчиликти эч ким жокко чыгарган эмес, урматтуу коллегалар. Орточо көрсөткүч өсүшү 3.5% өстү. Бул деген биз күткөн өсүшкө жеткен жок. Себеби 3.5% бул табигый эле өсүү деп эсептейт элем. Ошонун жардамынан биз өстүк. Бирок эл күткөн мындай реалдуу конкретный секторго мындай болгон жасаган ишти көргөзүп бере алган жоксуз. Комитет өкмөтүнүн 2018 жылдагы иши жөнүндө премьер министрдин отчетун угуп талкуулап жана сунуш пикирлер менен аны канааттандырарлык деп тапты. Жогоруда аталган комитет тарабынан 2020-21-22 жылдарга карата бюджеттик резолюция иштелип чыгып, анын долбоору боюнча коомдук талкуу өттү. Бюджеттик резолюция бюджетти пландоодо парламенттин көзөмөлүн күчөтмөкчү. Ошондой эле резолюция келерки жылдардын бюджетин түзүп божомолдоодо. Ага ылайык, келерки жылдардын бюджеттик саясатынын негизги багыттары булар: өндүрүштү өнүктүрүүгө шарт түзүү, мамлекеттик финансынын балансын камсыздоо, дефициттин деңгээлин ички дүң өндүрүмгө карата 3% чегинде кармоо. Аны менен катар резолюцияда тышкы карызды экономикалык өсүшкө жана жакырчылыкты кыскартууга жумшоо, салыктын жеңилдиктерди кайра карап жокко чыгаруу сунушу берилмекчи. Коомдук талкууда финансист эксперттер да өз сунуштарын кошумчалады. Өкмөттө өнөр жай, энергетика жана ишканаларды ишке киргизүү боюнча мурдагы жылдарга салыштырмалуу жылыш бар. Бул тууралуу отун энергетикалык комплекс жана жер казнасын пайдалануу боюнча комитеттин отурумунда маалымдалды. Өкмөттүн 2018 жылдагы иштери боюнча биринчи вице-премьер-министр баяндама жасап, аткарылган иштерден маалымат берди. Өткөн жылга салыштырмалуу өнөр жай өндүрүшүнүн көлөмүнүн өсүшү, баалуу металлдарды өндүрүүнүн ошондой эле пайдалуу кең казуунун эсебинен 5.4% өскөн. Өндүрүштүн өсүшү нефти продуктылары өндүрүшүндө, текстиль өндүрүшүндө, кийим кечек, резина жана пластмасса буюмдары, ошондой эле башка металл эмес минералдык продуктыларды өндүрүшүндө камсыздалганын белгилегим келет. Энергетика тармагына гранттык жана насыялык каражаттардын басымдуу бөлүгү берилгени менен бул тармакта иш чабал экендиги белгилүү. Буга мисал электр энергиясындагы жоготуулардын көп болгондугу. Ошондуктан айрым абалы начар электр тейлөө ишканаларын жеке ишкерлерге берип, байкоо жүргүзүү керек. Жанакы электросила деген алам деп анда көндүргөнбүз да, өзүңүз билесиз, Вадиановду. Ошону менен бир проверка кылышыбыз керек да, пилоттук проект менен условиялар менен бирди берип көргүлө да, бир рести бергилечи. Ну там видно будет. Четко болот да, канча жоготуу болуп атат, канча эконом болуп атат, кандай иштеп атат, ошол жерден билип алсак болот да. Бардык жерге келгенде эле энергия сектор, ой момундай жоготуу бар, биздики эски, биз подстанция эскирген, чубалгылардын баары эски, өлгөн атабыз деп эле жазып келе берет да.
Муну биз угуп эле келетабыз. Канча кредит келип атат, канча акчалар жумшалып атат. А самам деле может там коррупция бар. Может быть. Эми колунан кармап алган жокпуз, подозреваем да, чын айтканда. Эмнеге бул постоянно ушундай деп. 2018 жылы жер казынасын пайдалануу боюнча мыйзам кабыл алынган. Тилекке каршы ал мыйзам иштебей турат дейт эл өкүлү. Бирок ага карабастан өкмөт бул тармакта жылыш болгондугун белгилейт. Сиз маалымат бердиңиз, мунагу жер казынасын иштетүү боюнча берде да жазылып турат. 17-нчи жылга салыштырмалуу пайдалуу кендерди казуунун көлөмү 8.1%ге өстү депчи. Өзүңүз билесиз, 2018 жылы июнь айында жаңы мыйзам кабыл алынып, анын положениясы ноябрь айында бекитилип, бирок бүгүнкү күнгө чейин иштебей турат да. Жаңы лицензия алган кишилер жок, узартылгандары жок кезе кайсы көлөмдүн эсебинен 8.1%ге өстү? 2018 жылы алтындын өндүрүшү 20403 килограмм болду. Бул кумтор менен баары жалпы алганда өсү кумтордун алганы 16626 кило болду. Бул эмеден темптен пайызга алып көргөндө бул көп болот. Андан кийин алтын кен почти 300 килограмм ашыкча берди. Вертекс гол 500-600 килге жакынга берди. Анан асыр иштан берди да, кышы менен иштеп чыкты. Ушул негизинен баалуу металлдардан 3 алтын кендин эзебинен гана биз жашап келиптирбиз да, э? А бүгүнкү күндө мыйзамдын иштебешинен элибизге, мамлекетке канча налог, канча бүткө болду? Расчётуңуз барбы? Эми кен казуучу эмелер компаниядан 18 жылы 12 миллиард сом салык негизинде түштү. Алыс каймактарда электр энергиясынын алсыздыгынан улам айрым тургундар кыйналып келишет. Бирок карапайым элдин кайрылуусу жылдап аткарылбай келе жатканын айткан эл өкүлү өкмөттүн ишин сынга алды. Бул баягы бир отчеттон кийинки бюджетке чейин жашабастан бир мындай иш кылсак жакшы болот эле да. Мен 2 жыл болду ошол трансформатор сурап, элдин суранган сүрөттөрүн берип жүргөнүмчү. Макул дешет, мурунку бюджетти айтышкан болду дешкен. Бюджет отчетке келгенде дагы ошондой дешет. Ошону бир көңүл буруп койсоңуз, мен ошол каттарымды берип эметейин. Анан ошол кишилер ушул жерде эле отурушат азыр. И дагы деле чыгып ошону айтышат азыр. Жыл сайын жылытуу мезгилинде миллиондогон тонна көмүр даярдалат. Бирок анын басымдуу бөлүгү коңшу өлкөлөрдөн алынып келинет. Мындай көрүнүш ата мекендик өндүрүштү артка тартууда. Бизде 2 миллиарддан ашык көмүрдүн запасы бар. 2 миллион тонна жылына өндүрөбүз. Ушул темп менен жүрүп отурган болсок, бир кылымга жете турган запасыбыз бар экен айтканда. Мүмкүн болушунча ата мекендик өндүрүштү колдоо максатында ушул өзүбүздүн өндүргөн көмүрдү алууга өтүш керек. Өкмөт башчысы мына бүгүнкү энергохолдингдин жетекчисине дагын, ГПКнын башчысына дагын сын пикирди айтты, туурабы? Кубатбек, сиз өзүңүз катыштыңыз. Мындай талаада жүрөт, жомок айтып атат, өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу деген, өзүбүздөн чыккан кандай эмне чөчүк болобу, көмүр болобу, ошону сатып алайлы деген ой дагы жок деп. Мен ал кишини толук колдойм. Мындай демилге чындыгында колдоого аларлык, бирок өкмөт жардам бербесе көмүр казган ишканалар көп көлөмдөгү көмүрдү камдай албайт. Ошон үчүн КП көмүргө жардам бергиле деп атпайм. Жана кредитине жардам бергиле алсын. Мамлекеттик ишканада. Анан техника алсын. Бир кезекте калагы жок, күрөгү жок, дагы кыйын экен кара кечени. Эптеп тоңдошту. Өкмөт карабай койгон. Айырга жалаң жанакы опук ишиктер толуп алган бир убакта. Каалаган жүктөтүп, каалаганды буздуруп жүргөн. Азыр эмпариядакы келип калды, кичине жардам берсеңер, булар өндүрүштү алып кетишет, например. Дарчачы. Ошон үчүн бул жагында карап койсоңор да. Талкуу учурунда энергосекторду реформалоо, жер казынасына көзөмөлдү күчөтүү сыяктуу сунуштар айтылып, комитет мүчөлөрү өкмөттүн отчетун канааттандырарлык деп тапты. Сиздер жогорудагы жаңылыктар менен толук таанышууну кааласаңыздар, кеңешке же сайтынан таба аласыздар. Түз эфирлерди дагы көрүп угууга болот. Андыктан биздин YouTube каналыбызга катталууга чакырабыз. Көрсөтүүнү Жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдап, мен Жылдыз Жолдошбаева алып бардым. Саламатта калыңыздар.